Арча Бешиктен жери 4,75 соток болгон ушул үй сатылат. Көчө тарап эле, өз туугандар, 32 метр экен, канализация бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Арча Бешикте жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Чортекова жана Куйкова көчөнүн кесилишинен батышка карай жүрөсүздөр. Куйкова жылгасы кесилишет, ушул жерден эле өйдө карай жүрсөңүздөр, мына сол жакта сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Арча Бешик, Абдылдаева 1Г даректе жайгашкан. 2ГИС менен карап көрсөңүздөр болот. Куйкованан мынакей бир аз эле жүрөсүздөр, Жылга Сай көчө менен Абдылдаева кесилишинде, угловойдо үй жайгашкан. Участогу кызыл китеп боюнча 4,75, фактически 6 сотоктой бар экен. Батыш чек ара мынакей бул Жылга Сай көчөдөн, чыгыш чек арасы тиги кошунанын песколоктун болгон заборун көрдүңүздөрбү, кара, туугандар, ошол жерге чейин. Көчө тарабы бул жагы, туугандар, 32 метр экен. Бул жагынан Куйкова менен киресиздер, анан бир аз жүрүп, тиги портерди көрдүңүздөрбү, ошону бир аз нары өтсөңүздөр, бул жактан Южный магистральга жана жаңы салынып жаткан чоң поле тарапка дагы чыгып барсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, чыгыш чек ара бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Жол кенен, электр энергиясы бар, суусу бар, центральный канализация бар экен, туугандар. Анан бул дарбаза гараждыкы, кийинки дарбаза үй жака кирген навестин түбүнүн дарбазасы и калиткасы. Киргенде ушундай ал тарабы навес, навестин түбүнө деле машина койсоңуздар болот. Бул жагында гараж, кошумча курулуштар жана бул жерде узун туурасы, туугандар, 11ге 9 болгон үй. Үйдүн да ички тарабын көргөзсөм. Анан киргенде эле бул эшиктен кирсек, бул жерде склад сыяктуу жайы бар экен, туугандар, мынакей. Андан ары силерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул үйдүн кире бериш прихожкасы, туугандар, түз киребиз, калган бөлмөлөр. Бул жакка карай кирсек, ажаткана, душ, кир жууган машиненин орду, раковина. Так, бул жакта коридор, коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Анан, туугандар, үч фазалуу электр энергиясы бар экен, полный документтери менен. Үйдүн дагы кызыл китеп, чек паспорттары полный бар экен. Бул жак спальный бөлмөсү. Андан ары бул жагында бир балдар бөлмөсү, отоплениянын батареялары, түндүк тарабынан терезеси. Бул жагында чоң зал жайгашкан, мынакей, түштүк тараптан терезеси. И бул жагында кухня, тамактануучу бөлмө. Так, бул жагында отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө жана көмүркана. Бул жакта бир склад. И бул эшиктен кирсек, гараж, туугандар, ылдый стяжка болгон. Андан ары курулуш бүткөндөн кийин деле мына бул жагында дагы ушунча кенен бош жери, туугандар. Бул төрүнөн дагы бир мындай чоң үйдү кенен эле салсаңыздар болчудай көрүнөт. Кааласаңыздар, мынакей, жаш мөмөгө кирген бактары, жашыл зона, ушундай бак кылып эле колдонсоңуздар деле боло берет, туугандар. Документ боюнча айттык, кызыл китеп, тех паспорт, баары бар. Бул жакта мектеп, бала бакчалар, мечит дагы бар, туугандар. Арча Бешик, түндүк чек арасы могул жерден түз ары карай кетет экен. Келгенде дагы ээси менен биргеликте карап алсаңыздар болот, кызыл китеп ээсинин колунда. Баасы 130 000 доллар. Дагы келсеңиздер, соодалашабыз дейт, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 708 00 79 89, 0708 00 79 89. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.